Көп ыр жаздым козгоп эски жарааттарды. Өкүнүчтөр бир пайдага жарабады. Чарчадым деп баскандан ким унаа күтсө, ага мен үчүн айдаган бак арабамды. Дос деп билдим, ишенич артып ар адамды. Эки дүйнө аралыгы бир кадамбы? Кимдир бирөө тажадым деп наалып жүрсө, а мен үчүн көрүү бакыт аткан таңды. Өмүр жетсе, тозуу бакыт жазды, күздү. Жашагысы келет пенде ашып 100дү. Ызы чуусуз тынч бөлмөдө эс алса ким, бакыт мага угуу жалгыз шыңыр үндү. Автор Сүйөркул кызы Хадича.